Ата, сенин азаттыгың үчүн менин жаным керек болсо, бердим. Ата, мен сени аябай сагынып күттүм, жытыңды ушунчалык сагындым эле. Баягы бала кездегидей эркелеп, мойнуңдан кыса жыттап алганымда. Эх, ал жытты бир эле сенден, анан чоң атамдан сезчүмүн. Чоң атам тирүү кезинде эш болуп турчу да. Чоң атамды кучактап, жыттап жыттап сага болгон кусалыгым басаңдачу. Чоң атам менен чоң энем, анан мен сенин акталышыңды өзгөчө чыдамсыздык менен күтүп жаттык. Үчөөбүз кээде чогулуп, эч кимге көрүнбөй кучакташып ыйлачубуз. Акыркы кездеги сага болгон коотуктарга өзөгүбүз өрттөнүп, сабырыбыз түгөп жатты. Чоң атам менен энем сен абакта жаткан күндөн баштап жашоонун ак карасын айырмалай албай калышкан. Чынында чарчап кеттим. Үйдүн улуусу болсом да, мындай азаптарга туруштук бере албай калдым. Ар жолукканда мени чоң ойдуң, орун басарымсың, апаң менен бир туугандарыңа жакшы кара, бел бол дечүсүң. Жашым 27ге келсе да, абалым жашоого жаңы талпынган 7 айлык баладай эле. Чоң атам каза болгондон кийин үмүтүм менен жашадым, сени келет деп. Сенин ишиңде эч жылыш болбоду, сотуң тескерисинче өттү. Акыркы кезде уктаганда безилдеп калдым. Чоң атам экөөң түшүмө көп кирип, чоң атам менен энем да күтүүдөн чарчап, чындык издеп о дүйнөгө кетип калышты. Көп кыялданар элем. Сен батыраак акталып чыкканыңда баягы бала кездеги экөөбүз ойногон футбол аянтчасына барууну. Футболду мыкты ойночусуң, анан дагы саясатты токтотчу деп айткым келип жүрчү. Аттиң, акыркы жолу жолукканымда ушул сөздү айтканы барган элем. Бирок көздөрүң баягыдай айтканынан кайтпаганын көрүп, унчукпадым. Кайратыңдан кайтпай, эл үчүн деген көк беттигиңден тайбапсың. Чөөлөр өтө көп, сен жалгызсың. Эл үчүн иштейм, бир гана эл, эл бар, журт бар дегенге ишенгим келбейт. Анткени башыңда кара булут каптаганда элдин деле колунан эч нерсе келбейт тура. Менин да сабырым түгөнүп, чоң атамдын жанына кетким келди. Чын дүйнөгө келүүм да оңой кечпеди. Ата бала тагдырыбыз окшош экен. Баягыда тамагыңа мис сайылып, кан жалаганың эсиңдеби? Мен да так ошентип эт жүрөгүм тилинип, кабыргам өпкөмө сайылып, сөөктөрүм пырчаланып, араң жеттим бул жака. Ыйлаба, ата, сен күчтүүсүң. Мен коопсуз жайга, чын дүйнөгө кеттим. Санааркаба, чоң атам менен чоң энем жанымда болот. Апам, ини карындаштарым да айтып койчу, атаке, көп ыйлашпасын. Аларды Аллага аманат кылдым. Сенин азаттыгың үчүн менин жаным керек болсо, бердим. Акталар күнүң аз калды. Ал күндү көрүү мага кылым сезилди. Ии, баса, ата, бийликтегилер жакшы кишилер э. Баягыда чоң атам сени топурак салууга бошоткон эле го. Бул сапар мага да топурак салууга уруксат берээр э. Мага топурак салганы келесиң да, ата. Мени акыркы жолу өз колуңа алчы. Сени бир көрүү үчүн ушул жолду туура көрдүм. Чоң атам, чоң энем үчөөбүз сиз менен акыретте жолугабыз.